Анжелика жаңа алган особнягын көрсөтүп, качан алганын айтты. Ырчы Анжелика карантинде убакытты текке кетирбей жаңа алган особнягында бакча иштери менен алек болду. Тагыраак айтканда, ал кыздары апасы менен кошо жер үйүнүн бакчасына арык казып, арча бак отургузган. Ырчы айым бул тууралуу Instagram баракчасына сүрөттөрүн жүктөп, үйдүн жумушу бүтмөйүнчө каяктагы көчөнүн жумушун бүтүрмек элең деп апам көп айтчу. Төртөөбүз айымдардын эле эмес, мырзалардын дагы жумушун кошо бүтүргөндү үйрөнүп жатабыз. Кичине жардамдашканыбыз болбосо, жер казган байкелерге рахмат деп жазып чыкты. Бул сүрөттүн алдында үйүңүз жакшы экен, бизге да буйрсун азамат, биз да ушундай үйгө жетели деген сыяктуу пикир калтыргандар көп болду. Баарынан бул үйдү жаңы алдыңызбы деп суроо басымдуулук кылды. Аларга ырчы айым былтыр күзүндө кирип жаңы жыл тосконбуз деп жооп берди. Маалымат булагы, аргумент чегиткейжи. Айпери Кубик кызы. Урмат Барктабасов мыкты бизнесмен. Ырчы Айпери Кубик кызы ишкер Урмат Барктабасовго карантин учурунда муктаждарга берген жардамы үчүн ыраазычылык билдирди. Азыркы өлкөбүздөгү илдеттин айынан канча деген үй бүлө кыйналып жаткан учуру. Себеби мага купуя келген билдирүүлөр, телефон чалып муктаж болгон үй бүлөлөрдүн саны көп. Чынында колумдан келишинче жардам берип келдим. Дагы да колумда болсо да жардам кыла берем. Баары Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Дал ушундай кайрымдуулук иштеринин артынан бүгүн Урмат Барктабасов агайыбыз менен тааныштым. Карантин учурунда көбүнө жардам берип, колун сунган инсанга кубанычта болдум. Чындыгында элибиз үчүн күйгөн, даанышман, көптү көргөн жаштарга кеп кеңешин берип, акыл насасын айткан киши экенине ынандым. Балчы шаарындагы өзүнчө таандык пансионаттын карантинде обсервацияга мамлекетке берип, анан да маектешип отурганда канча деген адамдар мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга да байланышып жардам берип жатканына күбө болдум. Аллахым ыраазы болсун сизден. Ушундай эли үчүн күйгөн, муктаждарга жардам берген адамдарыбыз көп болсун. Анан дагы мыкты жолдош, үлгүлүү ата, мээримдүү чоң ата экенсиз. Баса бизнес жаатына аралашып баштаганыма 2 жыл болду. Буйруса бизнес тармагында да өзүмдүн жакшы эсе сынап баштадым. Урмат агайыбыздан көптөгөн кеңештерди алдым. Себеби мыкты бизнесмен. Бизнести кантип өнүктүрсө болот, кантсек болот деген суроолорго сонун жоопторду алып кайттым деп ыраазычылык билдирди ишкер айым Айпери Кубик кызы. Маалымат булагы, Заман Чегиткейжи.